Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу биздин айылдаш агалар, инилер, жаштар! Бүгүн мына абдан кубанычтуу күн болуп турат, анткени бул Бишкектеги биздин агаларыбыз, инилерибиз бири бирин көрсө тааныбай көчөдөн өтүп кетип жүрүшчү. Ошолордун баарын башын бириктирүү максатында, тааныштыруу максатында бүгүн «Ынтымак тамагы» деп чогултуп отурабыз ушул жыйынга. Улуу киши дебей, ушул жака Гүлмөктүнүн келечеги үчүн кайдыгер карабай келип бергениңиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз агаларыбызга өзгөчө. Азыр биринчи тааныштыруу аземи деп койсок болот, ошону өткөзүп атат биринчи. Буякта улуу муунду орто муун тааныбайт экен, орто муунду кичүү муун тааныбайт экен. Бирок ушунун баары тең Гүлмөнтүнүн, Балбайдын тургундары. Буякта Балбайдан да мына сакалдуу агаларыбыз келип отурат, сиздерге да рахмат. Анан бүгүнкү чогулуп атканыбыздын себеби негизи эле «Ынтымак тамагы». Анан Гүрмөнтү Балбайга өз өзүнчө фонд түзүп атканбыз. Гүрмөнтү, азыр Гүрмөнтү боюнча айтыла берсин сиздер, кылып, анан Балбайды бөлүп сокту деп эле. Бул азыр основной Гүрмөнтү көрүп атат, кудай буюрса, бул келечекте Балбайда да болот. Анан ошол Гүрмөнтү өнүктүрүү ынтымак фонду боюнча да сөз болот, кудайым буюрса, азыр алдыда айтылат. Азыр тааныштыра жерин өткөзүп болуп жай. Ассалому Раисова, келиңиз. Азыр биз баштагыбызды урус дегенбиз, тааныштыруу азыр болуп атат. Четинен тааныштырып кете берейик сакалдуу. Сакалдуу сөзүңүз келип калды. Бекбазаров Рашид агабыз. Гүрмөнтү. Эми сакалдууларды ордуларынан тургузбай эле тургузуп алып баарын. Бирден тургузуп койгула, э? Көрүнүп коюп тургула, э? Бекбазаров Рашид агабыз. Асылбеков Турат агабыз. Ой, Үсөнов. Үсөнов Турат агабыз. Букуев Кубан агабыз, Балбайдан. Калмамбетов Автандил агабыз. Калыбеков Ахмат агабыз, Балбайдан. Бекболотов Адылкан агабыз. Эркинбаев Данияр агабыз. Хусейинов Турат агабыз. Арпиев Марат агабыз. Кыштабаев Беркебек агабыз, Эмил ага. Бибосунов, ой, Дүйшөнбеков Бакыт агабыз. Казыбаев Мурадил агабыз. Хусейинов Муракей агабыз. Бүт эле Муракей аба деп коет экен. Эркинбаев Чыңгыз агабыз. Абсаметов Мухтар агабыз. Тониев Дамир агабыз. Данышпанов Кубан агабыз. Чөштөкеев Орозбек агабыз. Толбушев Талай агабыз. Баккасов Орозобек агабыз. Орозобеков Бектурсун агабыз. Алмазованын фамилиясы Алмазова. Негизи мен Бабаканов десе көбү тааныйт да. А өзүмдүн фамилиям азыр жок, чоң апамдын атасынын. Бабаканов Алмаз агабыз, баардыгы тааныган боюнча. Школда Бабаканов болуп окуп бүткөм да. Таможенник десеңер тааныйт. Бибосунов Улан агабыз. Казыбаев Мурат агабыз. Муратбек ага. Байшериев Мазарбек. Мазарбек. Мазарбек агабыз, Эталиев Алмаз агабыз. Анан жаштарды мен бир сыйра эле аттарын айтып турам, туруп кой туруп эле. Мен Шабданов Элдар, Шабданов Бекованын баласы, Кудайберген Медет, Сургашкай Кудайберген агайдын баласы, Тониев Нурбек, Тониев Өмүрбек агайдын баласы. Талканбаев Бакыт. Талканбаев Бакыт, Талаеванын баласы, Конокбаев Ильяс, Төлөгөнованын баласы. Аты жөнү. Илжебаев Айбек, Дүйшөнованын баласы, Күрмөдүдөн, Алымбаев Өккөй, Токтосунованын баласы. Канаев. Канаев Жигит, Курманованын баласы, Дүйшөбеков Нурлан, Талгатованын баласы, Кыдыралиев Азат, жаштар уюмунун лидери ушул бала. Күрмөдүдө жаштар уюму бар, ошонун төрагасы. Азат. Асанказынын баласы, небереси, Жанузаков Турат, Догдурованын баласы, Итикеев Салыбек, Нарынбекованын баласы, Үмүтаев Кайрат. Өз. Айыпбек Сөрмек, Толиеванын баласы, Садабаев Кубат, Эркинованын баласы, Шабданов Данияр, Бекелованын баласы, Жумабеков Адилет, Курманованын баласы. Мен Жомарт. Айылбек. Жакшы. Кол чаап коелу. Мындай бир сыйра таанышты окшойт, э? Ооба. Таанышып, буяктан көбү бири бирин тааныбайт экен, жаштарды тааныбайт экенсиңер, жаштардан сакалдуулар тааныбайт экен. Эми бири бирлери менен пикир алышып, кенен кесип отурган. Бүгүнкү тамак ынтымак тамагы. Ынтымак тамагында баарыңар ачылып, бир черлеринен жазып, ана жаштар эмне дейбет деп эле чочулабай эле отура бергиле, мына жакшынакай отургула, э? Анан бирден сөз беребиз сакалдуулар. Баарына эмес, ким бияка калуучулар болсо сүйлөсүн, сөзүн айтсын, айыл боюнча кимдин ою бар, кандай ой тилектери бар, ошонун баарын жөнүндө ушул жака чыгып айтышсын. Калоочулар. Анан бул сүйлөсүн деп деле кыйнабайбыз. Анан ушул эки тамак ашты уюштуруп аткан мына ушул жаштар. Жаштар уюштуруп атат, мына бул жаштар жамааты. Бул жаштар жамааты менен Бул жаштар Күрмөтүдөн келишти. Бүт Күрмөтүнүн балдары. Жок, келишти. Көбү биякта. Основной биякта, бирок деген бияктан беш алты бала айылдан делегация болуп келди. Өйдөкү айыл өкмөтүнүн, Ак-Булак айыл өкмөтү Эмил аба, Эркинбаев Чыңгыз аба, биз анан да жаштарда бир үч бала бар, калган бүт бар Бишкекте. Бишкекте болуп, ушу агаларыбыз менен бири бирибизди тааныбайт экенбиз, жакындан таанышсак деген ой максаттар болчу. Ошол ынтымак жайын ошол жерде таанышып отуруп, кенен сүйлөшүп отуралы. Келиңиздер, тамагыңар таттуу болсун.